саламатсыздарбы эфирде жаңалықтар студияда алтынбек беделов кыргызстандын экс президенти роза отунбаева президенттик шайлоодо алдыга чыккан талапкер садыр жапаровду жеңиши менен куттуктап өлкөдөгү баардык күчтөрдүн башын бириктирүүгө чакырды өз куттуктоосунда мурдагы мамлекет жетекчиси отунбаева жапаров өлкө оор социалдык жана экономикалык кризиске тушугуп турган кезде келип жатканын белгилеп анын жетегинде алдыдагы жол чоң бурулуштардын жылы болооруна ишеним билдирген алдыда татаал реформалар турганын жана дал ушундай убакта мезгилдин кыйынчылыктарын түшүнүү менен колдоо көрсөтө алсак гана ийгилик болот деп айткан президенттик шайлоодо жеңип чыккан садыр жапаров онунчу январь күнү кечинде журналисттердин суроосуна жооп берип жатып баардык саясий күчтөрдү иштешүүгө чакырарын айткан ошондой эле ага атаандаш болуп чыккан талапкерлердин тажрыйбасын билимин өлкө өнүгүшү үчүн колдонуу керектигин кошумчалаган учурда элдин үмүтү жана келечекке болгон ишеними сиз менен байланышта болуп турганын өткөн шайлоонун жыйынтыгы таасын көрсөттү шайлоочулардын басымдуу көпчүлүгүнүн добушуна ээ болдуңуз алдыда татаал реформалар турат менин терең ишенимимде ар бирибиз өткөөл мезгилдин кыйынчылыктарын түшүнүү менен колдоо көрсөтө алсак гана ийгилик болот элибиз жабыла көтөргөн жүк жеңил болот дейт эмеспи коомдогу баардык күчтөрдүн башын бир максатка бириктирип бир багытка баштоого дараметиңиз жете турганына сиздин жетекчилик менен кыргыз республикасынын эгемендүүлүгүнүн 30 жылы чоң бурулуштардын жылы боло турганына ишенем коронавирус менен ооруган адамдардың жына андан көз жумгандардын саны туралы комиссиянын корутундусундагы маалыматтар менен штаб берген маалыматтын айырмасы бир нече миң Бұл бул вице премьер министр эльвира сурабалдиева faceбуoктагы баракчасына жазып чыкты айтымында пандемиянын биринчи толкунунда айрым атка документтерде документтерди үшін үчүн ооруну дарылоодо жана дару менен камсыз кылууда баш болгон ич ара сүйлөшүп алып айрым адамдар пандемиядан бизнес кылышкан дейт сурабалдиева андыктан өкмөттүн пандемия учурундагы ишмердигин иликтеген комиссиянын иши иш мөөнөтү узартылган вице премьер министрдин белгилөөсү боюнча комиссия ишинин корутундуусу боюнча бир дагы катардагы медициналык кызматкер жооп бербейт айрым жетекчилер ден соолугуна байланыштуу узак мөөнөттү өргүгө чыгып кетишсе кээ бир башкы врачтар кызыл аймакка кадам таштаган эмес эске салсак пандемия учурундагы гуманитардык жардамдын бөлүштүрүлүшү боюнча кылмыш иши козголуп мурдагы саламаттыкты сактоо министри космосбек чолпонбаев кармалган ал эми экс премьер министрлер мухаммедкалый абылгазиев менен кубатбек боронов фин полицияга сурак берип чыгышкан бишкек тору гарт унаа жолунда авария катталып анын кесепетинен эки киши каза таап бир киши ар кандай деңгээлдеги жаракаттар менен ооруканага жаткырылды бул тууралуу жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынан билдиришти ага ылайык каргыша кечэ түшкү бирлер чамасында аталган трассанын жетимиш үчүнчү чакырымында болгон алдын ала маалыматтар боюнча мерседес бенз унаасынын айдоочусу ысык көл тарапка бара жаткан ал рульду башкара албай каршы тилкеге чыгып кетип башка машина менен бет маңдай кагышкан учурда жол кырсыктын чоо жайы такталууда киши өлтүрүүгө шектелген адам кармалды он биринчи январь күнү бишкек милициясына бөкөнбаев көчөсүндөгү көп кабаттуу үйлөрдүн алдында кишинин сөөгү табылганы тууралуу маалымат түшкөн ал жака барган ыкчам иликтөө тобу адам киши колдуу болгонун тастыкташкан факты бойынша, кеше өлтүрүү беренеси менен кылмыш иши ачылып иликтөө жүрө баштаган атайын топ калаадагы тиешелүү видео көзөмөл камераларда карап чыгып кылмыш башка жерде болгонун аныкташкан анын алқағында 1974 жылы шекті қармалып, жылы туулган шектүү кармалып убактылуу кармоочу жайга киргизилген маалыматка караганда шектөө таанышы менен алкоголдук ичимдиктерди ичкенден кийин уруша кетип ал киши өлтүрүү менен аяктаган андан соң шектөө маркумдун сөөгүн баштыкка салып алып кылмыш болгон жерден алыска барып таштоо үчүн калааны кыдырып сүйрөп жүргөн учурда маркумдун өздүгүн тактоо жана иликтөө иштери уланууда көптөн бери издөөдө жүргөн уюшкан кылмыштуу топтун өкүлү бишкекте кармалды бул тууралуу калаа милициясынан билдиришти шектүү бир миң тогуз жүз сексен тогузунчу жылы туулуп камчы көлбаевдин уюшкан кылмыштуу тобунун активдүү мүчөсү катары каттоодо турган ал убактылуу кармоочу жайга киргизилди шектүүнү эки миң он сегизинчи жылы бишкектин биринчи май райондук соту издөөгө жарыялаган учурда тергөө иштери уланууда бишкекте пакистандын жаранын карактап кырк миң доллар акчасын алып кетти деп шектелген үч тажикистандык кармалды бул тууралуу чүй областынын жол кыймылы коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынан кабарлашты ага ылайык карактоо тууралуу маалымат түшкөндөн кийин он үчүнчү январда саат жыйырма эки нөл нөлдө сосновка стационардык постунда перехват планы жарыяланып күмүш түстөгү мерседес бенз автоунаасы издөөгө алынган постто турган инспекторлор шектүү машинаны токтоткондо айдоочунун катуу тынчсызданып турганы байкалган ичинде отургандар да качып кетуге аракет кыла башташкан мындан шек санаган инспекторлар аларды қармап, жайыл райондық милициянын тергөө ыкчам тобун чакырган милиционерлер келгенден кийин шектүүлөрдүн жанынан доллар эквивалентиндеги көп суммадагы акча чыккан ал қаражатты қайдан алғанын алганын айтып бере алышкан эмес кармалгандар октябрь райондук милиция бөлүмүнө жеткирилген айлана чөйрөнү коргоо жана токой чарба мамлекеттик агенттигинин кызматкери пара алып жаткан жеринен кармалды бул тууралуу укмкдан билдиришти ага ылайык аталган агенттиктин чүй бишкек аймактык башкармалыгынан коррупциялык схема аныкталган анда иштеген айрым кызматкерлер курулуш қаналарына экологиялық экспертиза жаатында оң чечим чығар бері үшін тұрықты түрді ақчылайы пара тұрышқан. атайын қызматтың малыматына қарағанда алар коммерциялық мекемелердің өкілдерін 500 доллардан 5000 долларға долларга ақча акча берүүгө мажбурлашкан иликтөөнүн жүрүшүндө укмкнын кызматкерлери кечээ агенттиктин улук инспекторы пара алып жаткан жеринен кармашкан учурда бул ишке тиешеси бар экономикалык кылмыштуулукка каршы күрөшүү кызматы колдонуу мөөнөтү эчак өтүп кеткен кондитердик өндүрүмдөр сакталган дагы бир кампаны тапты маалыматка ылайык ал жактагы продуктулардын баары эки миң он сегизинчи жылга чейин гана пайдаланууга мүмкүн болгон конфеттер жана таттуу токочтор болгон ошол эле кампада өндүрүмдөргө колдонуу мөөнөтүн алмаштырып баса турган мөөлөр табылган аларда продукту качан чыгып кайсы убакыка чейин колдонуусу шарт болгон мерчемдер көрсөтүлгөн эмес учурда бул факты иликтенип аны финполициянын жетекчиси сыймык жапыкеев өзү көзөмөлгө алганы кабарланды эске салсак былтыр жыл аягында да керектөө мөөнөтү өтүп кеткен жана сапатсыз азыктар сакталган кампа табылган баарынан кооптуусу алар мөөнөтү эчак өтүп кеткен кондитердик азыктардан балдар үчүн жаңы жылдык белек баштыктарын даярдап базарларга чыгарып турушкан өткөн бир суткада өлкөдө коронавирустун жүз отуз төрт жаңы учуру катталды Бұл тууралуу республикалық штаб маалымдады Илдетті жұқтырғандардың көпчүлүгү бишкек шаары менен чүй ысык көл областарында ал эми кечээтен бери бишкек шаары ош жана чүй аймақтарында бирден бейтап коронавирустун құрмандық болған. азыркы тапта ооруканаларда 812 бейтап коронавирустан даарыланып жатса анын ішінен 230 бейтаптың бейтаптын абалы оор ал эми кырк сегиздин абалы өтө оор деп бааланууда учурда кыргызстанда коронавирусту жуктуруп алгандардын саны сексен эки миң сегиз жүз элүү жетиге жетти анын ичинен жетимиш сегиз миң жети жүз он беши айыкса тилекке каршы бир миң үч жүз сексен бир адам акка моюн сунду бишкек кайрадан дүйнөдөгү абасы эң булганыч калаалардын сап башына чыкты worlд эiр кuалити эл аралык уюму орноткон жабдыктар борбор калаадагы абанын булганышы кооптуу чектен ашканын көрсөтүүдө ага ылайык он бешинчи январга караган түнү баш калаада абанын сапатынын индекси төрт жүз он тогуз болду өткөн аптада бишкектин тегерегинде индекс миңге жеткен сокулук новопавловка новоено антоновка лебединовка сыяктуу айылдарда индекс өтө кооптуу чектен тактап айтканда бир миң эки жүз бир миң үч жүздөн ашып кетип кыргызстандын борбору дүйнөлүк сапта биринчи катарга чыккан эреже боюнча индекс элүүдөн ылдый болгондо гана ден соолукка коопсуз деп эсептелинет учурда жарандарга көчөдө тынымсыз беткап тагып жүрүүнү аба тазалаган жабдууларды колдонууну үйлөрдө кеңселерде терезелерди бек жаап сырттан аба киргизбөөнү көчөдө көп жүрбөө сунуш кылынат мына ушундай жаңылыктар менен программабызды жыйынтыктайбыз саламатта туруңуздар